Салам алейкум, достор! 27 январь 2023 жыл, Жалал Абад шаары, Жеңи жок көчөсү. Бул жерде ориентир Тагай би мурдагы банясы, кафеси. Азыркы учурда Жалал Абад шаар мэриясы тарабынан мыйзамсыз курулуштар бузуу иштери жүрүп атат. Мэриянын планы боюнча бул жерге тротуар түшүш керек. Ошол тротуардын жолунда мындай мыйзамсыз курулуш бар экен, ушул азыр бузулуп атат. Жалал Абад шаар мэриясына терең ыраазычылык, ушундай мыйзамсыз курулуштар көп көп бузуу иштери улана берсин деп каалап кетет элек. Азыркы учурда ушу Жалал Абад шаарынын бир тургунунан интервью алып коелук. Салам алейкум, атыңыз ким, кечиресиз? Акжол. Акжол, э? Акжол, кандай дейсиз, ошол мына мыйзамсыз бузулуп аткан курулуш боюнча оюңуз кандай? Мыйзамсыз курулуштар монтип жолго чыгып кеткендер, конечно, туура эмес. Эми могу жолду кеңейтип, бизге ушундай калкка шарт түзүп берген бийлик өкүлдөрүнө рахмат. Ушинтип не только бул Жалал Абад шаарында эмес, Кыргызстан боюнча ушундай ошол мыйзамсыз курулуштарды бузуп, ушу жолдорду кеңейткени жакшы болот эле, баардык эле өкүлдөргө туура деп ойлосо керек элем. Жалал Абад шаардын мэриясына терең ыраазычылык, ушундай тротуарларды кылуу жолунда ушундай мыйзамсыз курулуштар бузуп, ушундай тротуарларды кылып берип аткан үчүн, э? Чоң рахмат, э. Баардык бийлик өкүлдөрүнө. Рахмат.